Урматтуу мынабу Адахандын дагы, Садыр Жапаровдун дагы колдоочулары, Садыр Жапаровдун тарыхы дүйнөлүк лидерлердин тарыхына туура келип атат: Ленин, Сталин, Эрдоган, Кедри Ценч, баардыгы түрмөдөн чыгып, тактыга келип отурган. Ошонун сыңарындай Садыр Жапаров дагы түрмөдөн келип, тактыга отурду. Ошон үчүн мен сиздерден суранып кетемин: Садыр Жапаровду Адаханга теңебегиле. Адахан бир 121- чимкирик болсо болгондур, а так бир Тверден бүткөн тарыхчы. Анан аны, дүйнөлүк лидерди, силер мындай бир эмеге теңей бербегилечи. Мен сиздерден суранып кетем, мен постоянно группага ушундай сүйлөймүн: теңей бербегиле. Адахандын жүзүн көрбөдүңөрбү? Баягы 5-октябрда сатып кетти го, мен Садырды тааныбаймын деп. А шайлоодо, хотя элдин көңүлүн бурган Садырды 15 мүнөттө чыгарып беремин деп. Ошон үчүн мындай тең келе турган сууну дагы сиңген жерге төк деген сөз бар, мындай тең теңи менен, тезек кабы менен деген да кеп бар. Адахандын тарыхын кыргыз журту бүт билет, кайсы жерден сатып, кай жерден куйткуланып, түлкү болуп кетип атканын. Так что теңей бербегиле, айланайындар.